Мынау айылдан бирөөлөр шаарга келет, шаарга келгенде эле эмнеге көзү түшөт? Сонун иномарка, жакшынакай унааны бир жаш бала минип, анан жанында эмне, сонун бир кыз баланы отургузуп алып кетип аткан болот да. Билебиз ал кандай кыз экенин, билебиз ал машина кимдики экенин. Антип мактангандын кереги жок, урматтуу мекендештер, урматтуу шаарлыктар. Сен дагы өзү айылдан эле келгенсиң, анан бүгүн эле машина алып, тачка алып, ар кандай кыздарды сайраңдатып жүрөсүң. Бул ишиң жакшы эмес. Аял кишини кызган, эгер сүйөсүңбү, сүйгөнүңбү, анда артка отургуз. Аны баарына реклама кылып, мени көрүп койгула деп машинанын алдыда сонун машина деп баардыгы карайт, караса, жанында кызы менен жаш жигит кетип аткан болот да. Аялыңды, келинчегиңди артка отургуз, баарына реклама кылып мактанба аны, мактаба аны. Шаарга түшүш негизи кооптуу болуп калды азыр. Апаң менен көчөдө жүрө албайсың да азыр, паркка кире албайсың. Бүт эки жаш болуп чокушуп алып отуруп аткан болот да. Ошо кыз балдарга айтарым: көрүнгөн даракка сүйөнүп алып өөп жүргөн эркек сага үйлөнөбү? Сени апа катары көрөбү? Ойлонушуң керек, карындашым, ойлонушуң керек. Сага кыска нуска, кээде байкең айтпаган, кээде атаң айтпаган сөздөрдү айтып атам. Алдап кетет сени. Ишенип кой, алдап кетет.